Assalamualaikum dostlar. Sizler de Kabar YouTube kanalını görüp jatasızlar. Bişkek'teki Rio Muna bazarında turabız. Ildıkı Grузовой çoğunaларды satkan jağında turabız. Mindai Kamaz, Gigant, Merslerdi körgözөбүз bugün. Andıktan biz menen bolunuzdar. Katar menen körgözüp kete beребиз. Bu jakta dubl kabina. Merс Gigant turat. Sekiz yüz on iki Vario. Так, 2001 жылкы 15 000 доллар сурап аттыр. Состояниясын зыңк деп коюп тур, достор. Көпкү түстөгү дубль кабина. Салону жакшы. Так. Окей. Мындай. Так, андан кийинки бул жакта мандар турат. Мындай. Мерстер аралаш. Биз тартып көргөзүп кете берели достор. Ким кандай унаа издесе өзүңүздөр көрүп чаласыздар. Так. Ман 684725 пробегте. 2001 жылкы 4-6 объем. Расхалт 15-18. O, срочно 10 000 доллар сурап аттыр. Байланыш номери бар. Ман. Окей. Так, аны менен катарлашты дагы бирөө турат. Байланыш мунун маалымат кагазы өтө эле бийик экен. 94 жылкы экен, келишим түрдө экен. Байланыш номери. Байланыш номери. Тарттым главный. Может, кереги тиет чыгар сиздерге. Так, бул жагында дагы будка. Мындай холодильник пейм, не дейбиз? Мерс. Атеко. Так, 2003 жылкы 818 дейт. Атеко 818. Мотор 43. Германиядан келген, пробеги 364 000 пробегте, цена 17500 доллар. 17500 доллар. Ичи. Так, андан кийинки көк түстөгү Мерс. Так, бул да холодильник. Көрүнөт. Холодильник окшойт. Так, пробеги 835 000 дейт. Так, 90-жу жылкы, объему 6. 17 000 доллар сурап аттыр. Байланыш номери турат. Аны менен катарлаш грузовой гигант Мерс турат. Такка бар. Такка бар. Катал койгула. Так, 323 766 пробег деген 2003 4-3 объем 16500 доллар сұраптыр. Байланыш номери бар. Так, ичин тартып болчу. Хозяин отурат. Сау эле. Жасатчу жерлери барбы, жокпу? Жок. Каяктан келди бул? Оштон. Ошол бул жактыкы элеби? Так, жасатчу жерлери жок экен, а баасычы? Келгенде бир жыл болду. А баасычы канча болот? Масса азынаски мол. Ия. Уступкасы бар, э? Все, рахмат. Так, кеми бар дейт. Андан кийинкиси. Бул жакта дагы бир гигант Мерс дубль кабина. Бул дагы некен билбейм. Коробка ар жагында холодильник көрүнөт. Мындай. Так, 97 жылкы экен. 350 000 пробеги менен. Длина 5'ке 10 экен. Объему 4-2 экен. Байланыш номерлери. 2 номери бар экен. WhatsApp дагы байланыш номерлери бар экен. Так, кийинкисин тартсак.
Mırs gigant turat dağı. 99-cu yılkı mexanika 4-3 abiyomdo. Расходу 15 литр экен. Так, интеркулер экен 9500 доллар сурап тур, байланыш номери. Мынакей, көрүндү окшойт. Так, андан кийин гигант Мерс самосвал турат, достор. Мына. Гигант Мерс самосвал. Мерс гигант 811 самосвал 92-ci жылкы пятиступка 4 объёмдо турбина так мост длина барта 320 13500 доллар. Окей. Okay. 320 борт. Так, дубль кабина Мерс гигант тартайын десек достор тилекке каршы бая маалымат кагазы жок экен. Кийинкисин тарта берели. Мерс 814 96-чы жылкы механика. Так, турбина объёму 4 интеркулер 680 000 сом. Байланыш номери бар. Так, андан кийинкисин тарталып, достор. Мерс гигант бортовой турат. Мерс гигант бортовой номерин гана калтырып тур, достор. Басындагы маалымат кагазындагы мындай жазба толук толтурбаптыр. 0705 76 41 41 номерине чалсаңыздар. Мынакей. Так, кийинки ман суранып деле чыгарып берип кой деп тартып койду, достор. Так, ман 98-чы жылкы экен. Пробеги 514362. Механик К 8 ступка. Свежий из Германии келген экен. Идеальное состояние. Прошу. Так. 23500 доллар сурап тур. Байланыш номерин калтырып тур. Так, аны менен катарлаш эле дагы грузовой гигант турат, Мерс ак түстөгү. Так, 92-чы жылкы экен. 6500 доллар сурап тур. Коробка пятиступка экен, объёму 4. Байланыш номери. Гигант грузовой. Анын жанында дагы бирөө турат. Пробеги 763188 экен. 98-чы жылкы экен. 4-3 объёмдо механика пятиступка экен. Срочно продаю или меняю на легковой дейт. С доплатой или спринтер пассажир. Жол болсо спринтер пассажирскийге обмен бар экен. 8000 доллар сурап тур. Байланыш номери. Деген грузовой ак түстөгү. Так, анын жанында дагы бир Мерс 814 91-чы жылкы механика 5 ступка. Так, 7000 доллар суроттур. Байланыш номери бар. 7000 доллар суроттур, достор. Так, андан кийинкисин тартып койлук. 814 Мерс 93-чы жылкы механика. Мотор, коробка ремонт болгон дейт. 650 000. Так, жакшы көрүнбөй калыптыр. 650 000 сом байланыш номерлери. Ушул маалымат кагазын жакшы жазып койсо.